Бул жерде Акылбек Үсөнбекович, мына финансовый разведканын председатели отурат, ГКМБнын башчысы отурат. Бул казино чоң бир акчаларды атмывание кыла турган бир жол ачылып калбайбы ошого? Кандай жооп бересиздер? Өзүңүздөр билесиздер да, ошо атмыванияга каршы биз атайын уюмдардын мүчөсүбүз. Келип аткан акчанын көлөмү жана кимдер алып келип атат, алардын баары контролдо болот да. Атмывания менен иштеп аткандар, террористтер, алар биздин өлкөгө кире албайт. Эми негизинен жанагы акчаны наличка бир жерден алып туруп, ошо казинонун ээлери менен сүйлөшүп, бир миллиондогон долларларды казинодон утту кылып, например, жана ошол жерден өзүнүн кичинекей налогун төлөп коюп, тыйындарды алып чыгып кетишпейби деген суроо. Эми эгерде ошондой боло турган болсо, Минскийде, Москвада, Алматада, бөлөк өлкөлөрдө аларга уруксат бербейт эле да. Малайзияда, Макаодо, анда террористтердин бар ошол жактан эле акчаларын алып кете бербейби, Кыргызстанга келбей эле. Биз ошолордун технологияларын баарын колдонобуз да. Биз дагы бир жолу айтайлы, бул жерге атмывания үчүн келе турган кишилерге эмес. Булар туристтер келип, өзлөрүнүн акчалары менен ойной турган, биздин оюбуз боюнча добросовестный граждандар келип, өзлөрүнүн заработан акчасын ойной бергенге шарт түзүп атабыз. Азыр коомчулукта ушул казино боюнча өтө каршылыктар көп болуп атат да, эшикте элдинчи. Мен дагы как Кыргызстандын депутаты катары жогорку кеңештин кыргызстандыктарды ушул казиного киришине жана ойношуна толук менен каршымын жана сизди колдоп. Жана сиз айтып атпайсызбы, эгерде кыргызстандыктар кирсе лицензиясынан ажырайт жана миллиондогон долларлардан ажырайт депчи. Ошону катуу көзөмөлдөш керек. Эгерде лицензия ээси бай иностранцтар келбей калып, казиносу жакшы иштебей калып, силовой структуранын же болбосо бир милициянын башчылары менен сүйлөшүп, бир 50-60 местныйларды кое бере кой, айына моундай отметка кылып турам деген бир фактылар болуп калса кандай болуп калат анда? Азыр бул мыйзам жок эле ошондой фактылар болуп атпайбы? Мына урматтуу Сүймөк Абдылдаевич менен биз канча казиноны жаптык. Азыр да колубуздан келгендин баарын жаап атабыз. Бирок бул уруксат берилгенден кийин подпольный казинолордун баары жабылат. Ачык айкын иштеп аткандан кийин. А жанагыны сиз 50-60 кишини киргизе коет дегенди биз жол бербейбиз ага. Мурун МВД крышевать атчу, азыр крышевать этпейт. СМБ крышевать этпейт, мен крышевать этпейм. Биз эмне өзүбүз казино ачайлы деп атабызбы? Биз өзүбүз казино ачпайбыз. Ошону келген инвесторлор келип ачып, иностранец, Кыргызстан жараны эмес, чет мамлекеттен келген жаран келип өзү ойноп кете турганга шарт түзүп атабыз да биз. Жанагындай сиз айткандай нарушение боло турган болсо камаганга чейин барабыз. Анан дагы бир момент, кайсы бай иностранец клиенттерге арендер алып атасыздар да, жанагы лицензияны кымбат кылып коюп атасыздар. Мисалычы байлар, бай иностранецтер Лас Вегаска, Макаого, Кипрге барат да, анан биздин Кыргызстан кайсы жагы менен привлекать этебиз деген бир максаттар бар. Эми ачып көрбөйлүбү, урматтуу депутат Корманбаев Жусупбек? Мен баарына суроо жооп бере албайм да. 98 жылдан 2011 жылга чейин иштеп атты. Казакстандан абдан көп кишилер келип жүрчү, Россиядан көп кишилер келчи, Кытайдан көп кишилер келчи ошол убакта. Анан азыр кайра ошол эки мамлекеттерден, чет мамлекеттен келет деген үмүтүбүз бар, расчетторубуз бар, инвесторлор бар, ачабыз деген, эгерде мыйзам уруксат бере турган болсо. Бул казинонун айынан көптөгөн үй бүлөлөр бузулган, көптөгөн тагдырлар чабылган. Просто мен айтканым, кыргызстандыктардын, кыргыз жарандарын киришине катуу тоскоол берип, катуу көзөмөлдөш керек, Акылбек Үсөнбекович. Анан эртең ачып алгандан кийин бир тешигинен задний проходунан местныйларды киргизип, жанакындай болуп кеткен турган болгон болсо чатак болот да.